Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, амансыздарбы? Баарыңыздарга кутман күн, достор. Бүгүнкү биздин көрсөтүү биздин жаңы ат, туугандар, Кара Суунун Маданият айылынан болмокчу. Кара Суудагы Маликтен, достор, ушул тору атты чыгарып көрсөтөлү. Маликтин аты сатууга чыгыптыр, достор. Ушул тору аттын кандай экенин азыр алдыда Малик айтып берсин. Аттын турушун сиздерге биз так маалымат менен жеткирели. Малик, ассалому алейкум. Алейкум. Кандай, жакшысыңбы, Малик? Келип калдык. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Малик, бул чыгарылышта кандай атты көрсөтөбүз биздин көрүүчүлөргө? Тору атты көрсөтөбүз. 6 жашар. 6 жаш боюнча айтканда 6 жашар, а? Жаш боюнча 6 жаш. Үч асы экен да, э? Үч асы. Карабайыр. Карабайыр. Кол ден соолугу жакшы. Чабылган аттарданбы бул? Чабылган аттар. Тору? Суутун келдиришке азыр такаларын суруп багууда эле бул. Кечээ бир эки күндөн бери мына досума миндирип кичине. Кичине баскан басыгын көрсөтөлү анда, а? Бастыргыла эле, досум. Акырын көрсөтөлүчү. Бул атты азыр чабып кыйнайбызбы, кыйнабайбызбы? Ондой эле кыйнаштын кереги жок, азыр муну бузуп алат да кыйнап. Такалары жок, онун үстүнө атай поляга алып чыктым да. Аха. Атың узун ат экен, а? Аты узун. Субагай. Боюна келишкен. Бою канча чыгат? Бою 1,65ке жооп да азыр. 1,65ине жооп. Мен жанына бир туруп коеюнбу? Жана турчу, атты мындай көрөлү. Малик, каякта таги, каякта аты бул? Мынакей. Чоң экен бирок. Уру бой деп кой. Ууру бой экен да. Узундагы да узун да. Субагай узун экен да. Субагай экен, э. Үстү кандай, үстү? Ток ол. Токпу? Ток, ток, таза, досум. Үстү ток. Үстү ток. Кара туяк. Гарантии да, гарантиясы бар да. Жооп беребиз. Малик, буну каяктан? Досуман билет өзү. Кичине карайт да бул дагы. Өзүңүз Жооп берем, любой жагынан. Кыскасы, топко кирет. Гарантия берем да. Топко кирет. Ушу бала билип жүргөн атта менин колума келгенине замир алдабайм, бир 2 айдан өтүп калды да. 2 айдан бери өзүң карап багып атасың. Такаларын суруп салып, балга киргизип салганмын да. Келгенден кийинчи. Өзү таги каяктыкы, Малик? Таги түгү Жалал Абад. Жалал Абадтын аты. Таза нукура кыргыз жылкыдан экен да. Ким бирөө айтмакчы, достор, мына. Нукура кыргыз жылкы. Ушу досум жайлоодо барганда көргөн экен да мунучу. Ушунун досумдун атын алганмын. Жүргөн бала экен да. Ушу үстүдөгү досуң билет экен да бул ат боюнча, а? Билет, ушу досумун аты да ушунун. Бул менин досум, бул досумун аты Жалал Абад. Аха. Кыскасы, достон доско колго өттү. Колдон колго өттү да. Колдон колго өттү. Арканкы туяктар ак туяк. Ак туяк өпө тең. Кайманат эмне деген ат, Малик? Кайманатын койбодук замир. Койбодуңбу? Ушу келгенде эле мына тору кашка дей берет, ошо тору кашка деп эле. Тору кашка. Мына, Секин достор. Басыгы менен бастыр, кыйнабай. Жеңилдиги жеңил бат. Ха дегин эле бирөөдөгө жеңилдигин. Балды, балды, балды. Кыйнаба, кыйнаба, болду. Мына, достор. Жеңилдиги. Аттын мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кашкасы ушу бешенесинде кичине гана. Өткөзчү бир коер, жакшы эле коер кой. Жакшы эле коер койсоң. Буям неме аяп атат да. Оозу жумшагыраак экен, а? Ол жумшак. Секин бастыр, болду, досум. Болду, болду. Кыйнаба. Кыйнабай эле туруң. Туяктарына жооп бересиңби, Малик? Туяктарын азыр жанынан көрсөтөбүз да, досум. Бир мындай путтарын көрсөтүп, жооштугун бир неме кылып койчу. Токточу ушул жерде. Мына күчтүү болду. Тап-таза. Төрт такасы жок азыр. Тени таза, тени. Дени таза, а? Мынакей. Шишик, пишик деген нерселери жок замир. Аркасы. Аркалары таптаза, мына тепе-тең. Мына өтө ак туяк. Канча жем жеп атты, Малик? Азыр бул буга аздык азыраак берип атам бирок. Азыраак берип атасыңбы? 2 кило мака, 1 кило буудай кошуп берем да. Өтө ныгырып, сен не болуп барыптыр, а? Кылат негизи. Эми секин секин мен султан деген ойду азырактан берип атып элем. Буну толтуруп алсам, быйыл сууталыкыдай эмесмин го. Чоң атты. Азыр кечирээк го дейм неме кылган. Эми кардарына бергенде, кыскасы, уят болбойсуңбу аттан? Жок. Ушу бала билип жүргөндөн алган, ушу досумчу. Тааныштын аты экен да, а? Тааныштын аты. Жайлоого чыккан досу бар экен мунунчу. Ошол аркылуу ушул аркылуу алдым да мен. Досумдун аты бар, көрбөйсүң, уже жакшы ат, чабып жүргөн аты деп. Күйбөсүн да же, жооп да, мындай сынакы да. Сынакы ат Мындай экен. ордуна эле мындай айлантырып келе атты. Сынакы да же. Кыйнабай эле, секин секин. Бияка бурчу, сол жака. Наракка буруп. Наракка. Тобуна гарантия, жүгүрүшү гарантия дегенден алганмын да буну. Баасы кандай болот анда? Баасы эми орто эле баа болот, замирондай. Орто өтө 1.65. асып койбойсуңбу? Иә, 1.65 аттар кандай болуп атат азыр эми? Бир баасын келиштирип айтчы. Жакын кылып, жакшы кылып айтчы. Жакын эле 5000 доллар замир. 5000 доллар, а? Кеми болот сөзсүз. Мына, достор, Сөзсүз 5000 түрдө доллар. кеми болот. Курук отто, жемде турат азыр ат. Көккө чыкпады, только курукта. Куруктан унады, көрүп атасың, азыр уже терлеп кетти ат, болбой калды. Болду. Тура Неме кылбай эле коелу, кыйнабай эле коелу анда. Мындай секин өтөгө Акырын бастыра бер. Өтөгө бастырып койгон. Достор, Маликтин тору кашкасы 5000 долларга коюлду баасы. Эми жактыргандар номерге чаласыздар. Эки номер алдыга жазып койдум. Кимге купулга толгон болсо, сүйлөшүңүздөр, достор. Узундугун карасаң. Узундугу субага экен. Сандарын кара. Санеттер, а? Жакшы, мына. Толтуруп алсам, быйыл суута албайм деп эле коркуп албасам, жемде атам азыр. Аха. Болду. Анда, Малик, соодаңа береке болсун. Атты келип көрүп, чабып, буту колун текшерип алса боло берет. Жаңы көрүп атасың, алдынан дагы бир тартып койгон көкүрөктөрүн, сорларын дагы тарт дегендер болот, а. Көкүрөктөрү көрүңүздөр. Кандай вариант? Омурлар. Арка сорусунан бир тартып койду. Арт тарабын да көргөзүп коеюн. Көрөйүн дегендер болот да. Буягын, буягын тарта бергиле, сынакы, сынакы. Та деп коюп берем. Болду. Болду. Күчтүү аттын экен. Жакшы, ат жакшы экен.